Киноиндустрия темасын улантабыз. Ушунчалык кинолор көп чыга баштады. Бизде Бишкекте актерлук чеберчилик боюнча мектептер ачыла баштаптыр. Ошондой мектептердин биринде. Саламатсыңарбы, окуучулар? Саламатсызбы? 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 Перегрев этпе. Болду, мен силерге кечээ үй тапшырма бергем, аткардыңарбы? Жок! Эй! Аткарган жоксуңар. Ооба. Так, мейли, кечээ рекламный роликке заказ келген, экөөңөргө деген дайындагам, рекламный ролик даярдадыңарбы? Мен гана көрсөткүлөчү. Алдыгы бычагыңыз аябай сапаттуу жана курч көрүнөт. Бул кандай бычак? Бул Найсер Дайсер бычагы. Бүйеми Кыргызстан. Эй, эй, эй! Силер бычакты ушундай реклама кыласыңарбы? Тур ордуңа. Все, мындай кылабыз. Азыр болсо ар кайсы киножанрларды аткарып көрөбүз. Кеттик. Драма, Кашкырларга жем болдуңбу, ажа? Комедия, ужас. Өзүң ужас. Эй. Мен сага ужасту ойно деп атам. Во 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 во. Эй. Эй. Болду, тур ордуңа. А сен сага аялың изменять этип кетти. Ооба, ажал. Ал мени таштап Эй, кетти. мен сага реально айтып атам. Э, сволочь, Айнур каякта жүрөт? Ай, каяктасың, э? Короче, мындай, азыр жакында көптөгөн кинотасмалар тартылат экен. Мен азыр аттарын атайм. Ким кааласа, алдыга кадам таштайсыңар. Макулбу? Тартыла турган кинотасмалар. Наркомандын арманы. Эмне чыгып алдың? Байке, анын сценарийин мен жазгам. Тур ордуңа. Маймыл. Жарайсың. Мен качок. Сен эмне чыгып алдың? Мен торчок дебедиңизби? Мен торчок деген жок, мен качок дедим. Участковый. Найсер Дайсер бычагымды катышым керек. Терпила. Так, кийинки кинотасма Үч эмчек. Э, сен ушунчалык эле актерсуңбу? Албетте. Эй, сенин түрүң сук, беттериңде прыщ бар. Бул бетте. Эй! А бул бетте нормально. Ушунчалык актерсуңбу? Конечно. Мына азыр могул залда мыкты режиссер отурат. Саламатсызбы, Замира эжеке? Замира эже эмес, Рысбек байке. Респект, байке. Эгерде ушул Рысбек байкеге актерлук чеберчилигиңди далилдей алсаң, мен сени кинодо тартам. Макулбу? Бара кал Рысбек байкеге. Эй, каяка? Жөн, жай бар, актерский бар. Эй, актерсуң сен. Актерсуң. Эй, актерсуң, түш. Эй, эй, саламдаш, саламдаш. Салам алейкум. Эй, айткын, мен актермун де. Ака, мен ам актормун. Эй! Эмне деп сүйлөп атасың? Просто өзүнө түшүнгөндөй деп. Болду дедим, жөн эле айтып кой. Айткын, мен актермун деген. Мен актормун. Жакшылап айткын. Мен актормун. Сен эркексиң. Сен эркексиң. Чай кой бара. Эй, жөн. Не деп атасың ага? Просто чай кой деп. Сен деген Рысбек байке жагыш керексиң. Айт, комплимент айткын. Респект, байке. Рахмат. Респект, байке. Сиздин кинолоруңуз аябай жагат. Жана Кайып булак аябай сонун кино. Калп айтпа, чындыкты айт. Просто семанын жана бутун жеген жуган жерин алып Эй! койсоңуз болот. Кичине наглыраак болбойсуң, наглыраак бол. Эй, эй, молодец, молодец. Эй! Эмне кылып атасың? Жиндисиңби? Айт ага, сулуусуңар дегин, сулуусуңар. Респект, байке, сиз Замира эже дейсиз. Эй! Эмне деп атасың? Замира эже реально сулуу го. Болду. Айткын, таланттуусуңар дегин, таланттуусуңар. Рысбек байке, сиз мендей турбайсызбы? Сен таланттуу эмессиң. Сизди оскорбление кылып атат могу. Эй! Ойнобойсуңбу жакшылап? Эй, актерлук чеберчилигин көрсөт, чеберчилигин көрсөт. Титаник, Титаник, давай, Титаник. Джек! Джек! Джек эмес. Рысбек! Рысбек! Эй, эй, ойно. Эй. Ышкыр, ышкыр. Эй, эй. Терминатор, Терминатор. Мне нужна твоя одежда. Эй! Одеждасын эмне кыласың? Просто Замира эже реставрация кылып койбойбу, походу. Кылбайт. Все, болду, кечирим сура. Кечирим сура. Сурабайсызбы? Сени ал эмес, сен. Кечирим сура. Рысбек байке, кечирип коюңуз мени. Эң башкысы, эмне деп айтайын деп элем, сизди 5-март Ак калпак майрамын инициатору болуп чыкканыңыз үчүн биз командадагы балдар менен сизди абдан рахмат айтабыз, өзүбүздүн рахматыбызды, чын жүрөктөн чыгып аткан сөздөр. Рысбек байке, Рысбек байке, сизди режиссер катары эмес, ага байке катары сыйлайбыз. Бирок мен бир чындыкты айтышым керек: мен вампирмин. Эй, эй! Анан тетиги музыканы өчүрүп койбой, эмне ошо? Чык бол бияктан, жинди болбойчу. Атайын коюп алгам. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, урматтуу Рысбек байке, чын дилибизден сизге чоң рахмат айтабыз ушундай жакшынакай кыргыздын патриотторунун майрамын чыгарган үчүн, инициатор болгон үчүн. Урматтуу туугандар, балдар, кыздар, баарыбыз патриот бололук. Моника, Анна Мария Белучи. Сулуулук дүйнөнү сактайт.